Кыргыз текстиль фабрикасынын Ошто бренддик атайын дүкөнү бар. Кийимдерге 20%дан 50%га чейин арзандатуу жарыяланды. Биз грандиозный акция деп койгон үчүн экөөнү алса, выгоднее болот да. Эгерде асты үстүн алса, 1600 сом. Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Ордолу Ош шаарындабыз. Ошто жаңы ачылып иштеп жаткан, миңдеген адамдарды жумуш менен камсыз кылган Кыргыз текстиль фабрикасынын Ошто бренддик атайын дүкөнү бар. Ошол фабрикада тигилген кийимдер мына ушул дүкөндө сатылат. Мына ушул дүкөндө акция уюштурулуп атыптыр. Кийимдерге 20%дан 50%га чейин арзандатуу жарыяланды. Дарегин так сиздерге түшүндүрүп коелу, анан кирип сиздерге кийимдерди көрсөтүп беребиз. Ошто Сулайман тоонун жанында, Сулайман тоо мечитинин маңдайында болуп калат. Бир аз эле ылдыйракта бул жерде устакана бар, ушунун жанында. Ушул жерге келе бересиздер. Мега акция деп койсок болот же грандиозная акция деп жазылып турат бул жерде. Келе бериңиздер. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Бул жерде сатуучу эжекебиз бар, бизге көрсөтүп берет, бирок өзү эфирге чыгууну каалаган жок. Асель айым, кайсы жагынан баштайбыз? Бул жагынан баштайбызбы? Бул жактан баштай беребиз. Бизде грандиозный акция деп, азыр баары жок кийимдерге скидка. Скидка болуп атат, жакшы. Ооба, мына женский. 20%дан 50%га чейин, э? Жакшы. Булар кыздар кийимдер, э? Кыздардын двойка. Двойка. Двойка асты үстү мынау? Асты үстү. Бул Кыргыз текстиль фабрикасынан тигилген. Өзү тиккенбиз. Фасону жакшы экен, э? Аябай сонун, азыркы заманбап фасондордун бири. Материалы да мындай замышка окшош экен, э? Бир караганда. Жакшы экен экен. И бул материалдарды биздин директор заказ берип, модельдер дагы аябай сонун чыккан. Бунун өзүнүн баасы 2500 болгон, азыр 50% акция менен 1250 сом. 1250 сом. А булчу? Булар бизде 650 сомдон болуп атат. 650 сом. Бул да ошо кыз балдарга? Жок, бул эркектерге. Эркек балдарга кете берет, э? Жакшы, мына кыргыздын түндүгү түшүрүлүп, анан комуздун сүрөтү түшүрүлүптүр, э, жакшы, эмблемасы. Нак кыргыз колоритинде жасалыптыр да. Буга 40% арзандатуу экен. Канча сом болуп калат ошондо? Ошондо 650 сом болуп. 650 сом болуп калат. Жакшы. Бул жакта да бар экен. Бул уже Вивола аталышындагы. Бул эмне деп аталат эле? Булар зип худи деп айтылат, азыркы заманбап тил менен айтканда. Бул өзү эле? Ооба, бул өзү үстү. Үстү. Толстовка. Карасы да бар экен, а, толстовка? Ак кара. Ак кара. Канчадан булар? Булар 1000 сомдон. 1000 сомдон. Бул балдар майкасы экен да? Жок, бул кыздардын азыркы тоже заманбап майкалар. Баягы кыздар кыска майка кийишет да, узун шымдар менен, посадкасы узун. Ошолорго ылайыкташтырылып тиктирилген. 30% арзандатуусу. Ооба, 490 сом алар. 490 сом. А булар астына спортивкалар. Бул триколор. Шымы, шымы, э? Утепленный деп айтылат. А, булар кышкы экен, э? Ооба, утепленный. Азыр эми кышкы сезондуку кетти, буларды арзаныраак. Арзаныраак. Алып койсок болот да. Азыркы баасы 700 сом. 700 сом. Айтмакчы, биз ушул жерде бир нерсени эске салып коюшубуз керек. Кыргыз текстиль ишканасы негизи баягы региондордогу сатуучулар менен дагы иштешет. Туура? Туура. Мисалы, мынандай көйнөктөрдү, бул жерде кандай гана кийим болбосун, көбүрөөк заказда, бизге көбүрөөк санда керек десеңиздер, анда ошо экрандагы телефон номерларга чалып, байланышып, кайрылсаңыздар болот. Мисалы, мына көйнөк, э? Ооба. Бул кыздар көйнөктөрү экен, э? Азыркы сезондун көйнөктөрү, бунун материалы ткань Прада деп айтылат. Ткань Прада. Прада. И мындай холодок окшойт, э, бул, э? Холодок сыяктуу экен. Ошондойраак. Ну, Прада деп айтылат, азыркы заманбап тил менен айтканда. Канчадан ушул? Буларды биз магазинде кыздарга баасы более доступный болсун деп 1000 сомдон сатабыз, а оптом алам дегендерге бул ачык эле 650 сом. А, 650 сомдон оптом алам дегендер. Региондорго, мына Кара Сууга, базарга көбүрөөк алып барып сатса болот экен да. Болот, болот. Бишкекке алып кетсин, кааласа. Кара Суу. Фасону жакшы. Бул мисалы мына жашыл түсү, бул көк кара түсү, а мына кара түс экен, э? Ушул үч эле расцветкасы болобу? Үч эле расцветка. Оптумга 650дөн, розничный алса 1000 сомдон туура 1000 келет. сомдон. 350 сомдун айырмасы бар экен да. Эми алып, каалагандай баа коюп, анан сата бересиздер. Мына бул? Булар сезону бүттү, тоже кышкы утепленные. Азыркы акция баасы менен 900 сом. 900 сом, жакшы. Эми мына катарга келели. Бул ошо Кыргыз текстиль фабрикасынын продукциясы да? Ооба, тоже өзүбүз. Балдар үчүн. Бул асты үстүбү? Асты үстү. Шымы барбы же шортасыбы? Сиз кармаган шорта, а өйдөсүндө бул шымы менен. Булар шымдары менен. Булар 100% пахта. Пахта. 100% хлопок деп айтылат. 100% пахта, жакшы экен. Булар канчадан болуп калат? Шымы менен 700 сом, а шортасы менен жеңи кыскалар 500 сомдон. 500 сом. Муну да эми карап, балдарга ата энелер балдарын алып келип эле, ушул жерден тандап, карап алып кете берсе болот экен да. Болот. Жакшы, арзан экен. А мына катарга келели. Бул катарда 20 пайыздык арзандатуулар бар экен, а? Ооба. Булар толстовка да? Ооба, булар да утепленные толстовки, зимние. Азыр акция менен бир Канча миң сом? 200 сомдон болуп атат. 1200 сомдон болуп 1200. калат. Ушулар карап, мына көк түсү, кызыл түсү, дагы кара түсү, ушул түстөрдү карап, тандап ала берет экенсиздер. Бул жанагыдан экен, э? Жанагынын көк цвети. Көк түсү, жакшы. А уже шымдарга келдик. Бул Кыз балдарга шымдар. Кыз балдарга да, уул балдарга да кете берет. Булардын азыркы акция менен баасы 690 сом. 690 сом. А буларчы? Булар деле ошондой кетеби? Ооба, булар расцветка. Расцветкасы. Серый, кара. Окшош эле экен, э? Ооба. Негизи мына жакта дагы бир нерселер бар окшойт. Ал А пижама, биякта аял уже кишилерге. Пижама, аял кишилерге пижамалар. Канчадан бар? Баардыгы 1000 сомдон. 1000 сомдон, жакшы. Бул катарды көрдүк. Бул катарга келели. Мына буларга 30% арзандатуу бар экен, э? Ооба, буларга 30%. 30%. Мынабу тоголок жака, мынабу капюшону менен экен, а бул болсо, көрүп турасыздар, жакасы бар кадимкидей. Ооба. Көкүрөгүндө, чөнтөгүндө да бар экен, э? Булар канча сом эле негизи? Буга чейин акциянын бир негизинде миң канча эки болуп жүз калат? сомдон акцияга чейин. Акцияга чейин. Ооба. Азыр канча болуп калат, 30%? Азыр 850 болду. 850 сом болуп калат. Буларга деле ошол баа болобу? Жок, булар 650дөн. 650дөн. Булар мырзаларга, э? Бар, мырзаларга. Мырзаларга, жакшы. Мындай жемпирлер да бар экен. А бул жакта уже спортивкалар, э, астыңкы триколор менен. Булар бөлүнүп бөлүнүп сатыла береби, асты үстү? Булар биз грандиозный акция деп койгон үчүн экөөнү алса выгоднее болот да. Эгерде асты үстүн алса, 1600 сом, это уже грандиозный скидки. Көгү дагы капюшону менен, серый, кара. Мына капюшону бар экен, э, жакшы. Ооба. Кыргыз текстилдин, көрдүңүздөр, мына ушундай спортивкаларды чыгарып, сонун кылып атат. Материал да жакшы экен. Бул Ата Мекендик өндүрүш да, ушуну эске алып коюңуздар. Ата Мекендик өндүрүш, өзүбүздүкүн колдойлу деп какшап атпайбызбы? Мына өзүбүздүкүн колдоп, өзүбүздүкүн алып кийели. Триколор өзү канча? Эгерде өзүн отдельно алса, 1200 сомдон. 1200 сом. А үстүн өзүнчө алсачы? 1300. 1300. Экөөнү бирге алса, арзандатуу жакшы болот экен, э? Ооба. Ошондо буларга 40% арзандатуу 40%. жарыяланды. Түшүнүктүү. А бул жака да келели. Мына жакта дагы мынандай футболкалар бар экен. Кааласаңыздар, футболка болуп калабы? Бул тельняшка деп айтылат. Тельняшка. Быйылкы сезондун модасы, хит тельняшка. Бул желаевый мода экен. Ушундайлар кийет экен дейм, а? Ооба. Бул аял кишилерге? Аял кишилерге. Кыздар, келиндер алып кие бересиздер. Бул жакта мына балдар шымдары да бар экен, э, бул жерде. Ич кийимдери бар экен, мына караңыздар. Ич кийимдер. Майкалар бар Бизде экен. оптом дагы бар. А ушундай, ушул дагы Кыргыз текстилдики? Кыргыз текстиль, өзү тиккен, өзүнүн өндүрүш. Буларды оптом бизде алсаңыздар болот. Мырзаларга түрсүлөр. Мына Ооба. караңыздар. Материал жакшы экен. Аябай жакшы. Хлопокпу эми бул? Бул да хлопок, 95ке 5. А көбүрөөк санда заказ кылсак болот, а? Заказ Текстилге алабыз. Азыр эми Кыргыз текстиль фабрикасы канча количество болсо, заказды алып атат? Азыркы учурда ал боюнча телефондон байланышса, биз толук маалымат Маалымат бересиздер. Түшүнүктүү. Биякта мына көйнөктөр да бар экен. Мынандай көйнөктөр да бар экен, э? Алар да жайкы. Кененирээк көйнөктөр экен, э, булар, э? Мындай көйнөктөр бар экен, карап, тандап алат экенсиз. Ох, мына футболкалар сонун го. Жакшы экен, э, бул футболкалар? Ооба. Канчадан болуп калат? Булар 350 сомдон бул жерде. 350 сомдон. 350 сомдон, жакшы. Мындай гүлдөрү бар экен, жакшы. Бул жакта да тизилип турат. Бул жака манекенге дагы коюлуптур. Анан бул жакта футболкалар бар экен, ушуларды дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Азырынча ошо Кыргыз текстиль фабрикасынын буга чейинки тигип, анан койгон баягы бренддик кийимдери ушулар. Азыр эми жаңы фасондор чыгып атабы? Эми жаңылар чыгып атат. Жаңылар чыгып атат, сүрөттөр менен, логотипы. Мына ак футболка бар экен. Мен өткөндө кайсы футболканы алдым эле? Мына футболкадан кийип жүрөм го. Өткөндө ушундан алдым эле. Мына футболкадан алып кийип жүрөм, бирок жакшы экен материалы. Анан кайсыдан? Мынадан алдым эле. Бир жакасы мындайынан, бир жакасы мындайынан алдым эле. Жакшы, азыр кийип жүрөм. Аябай жакшы. Өткөндө умрага да кийип баргам ушуну. Жеңил экен да. Бирок материалы аябай жакшы экен, денеге жагымдуу. Ушулар канча сомдон? Азыр булар 500 сомдон, баардык футболкалар. Мына кызыл десе кызыл. Булар же аял кишилерге экен, мыналар? Аял кишилерге. Булар да бар экен. Негизинен бул дүкөндө ушул кийимдер. Булар жанагы ич кийимдер экен, э? Жана эле ич кийимдер. Майкалар. Акция качанга чейин болот? Акция ушул апрель ичи. Апрель ичи болот. Ооба. Майдан баштап жаңы продукция болот. Майдан баштап жаңы коллекция, жаңы продукция. Жаңы продукция. Магазин иштөө сааттары канчадан канчага чейин? Орозого байланыштуу эртең мененки саат 8ден кечки 6га чейин иштеп атабыз. Иштеп атасыз. А негизи бизде 9дан кечки 9га чейин. Орозодон кийин? Ооба. Ошол убакыттарда иштейби? Ооба, 9дан 9га чейин. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Ушул бул жердеги грандиоздук акцияны колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылдык. Ата мекендик өндүрүш. Негизи Кыргызстанда кичине бир нерсе өнсө деле биз ошону жар салып, сүйүнч катары элге көрсөтө беришибиз керек. Анткени өзүбүздүкүнү канчалык көбүрөөк чыгарсак, өзүбүздүкүнү канчалык көбүрөөк көрсөтсөк, өзүбүздүкүнү канчалык өзүбүз алсак, колдосок, анда экономика өнүгөт. Өзүбүздүкүлөргө мындайча айтканда стимул да болмокчу. Экрандагы телефон номерларга чалып байланышып келе бересиздер. Анан ошо соодагерлер региондордо, мисалы, базарларда кийим саткан ишкерлер Кыргыз текстиль ишканасынын ошо экрандагы телефон номерларга чалып, ошо эжекелер менен ушул эле көйнөктөрдү, башка кийимдерди дагы көбүрөөк санда алсаңыздар дагы болушу мүмкүн. Аманчылыкта көрүшөлү, сизге рахмат. Рахмат.